Урматтуу мекендештер, сиздерди күтөбүз биздин Ордо кафеден. Келип даам татып кетиңиздер. Каттама Лос Анджелестин апасынан. Деген көбүнчө корей улуттары келет, казак, өзбек, кыргыз, орустар келишет, украинецтер келишет. Биз Лос Анджелеске келип, мына ушул жакта байкелер кыргыз ашканасы ачылган экен, каттама жей баштадык. Каттама Лос Анджелестин апасынан каймак. Саламатсыздарбы? Саламатчылык. Иштериңиздер жакшыбы? Жакшы, шүгүр, шүгүр. Ушунча тете 12 000 чакырым алыстан келип, анан сиздердин колуңуздардан тамак ичүү бизге буйруган экен. Колуңуздарга береке, ишиңиздерге ийгилик. Биздин кафеге деген көбүнчө корей улуттары келет, казак, өзбек, кыргыз, орустар келишет, украинецтер келишет, ошондой эле американецтер да келишет. Ошо билгендер келип, көрүп, даам татып кетип атышат, биздин кухняны жактырып атышат. Мантыны жактырышты, лагман, анан каттаманы аябай жакшы көрүп атышат баары. Анан ысык нан деп, самсыны да биринчи жолу жеп атабыз деп, жарма чалап, ошондой компот, бүт баары домашний деп. Ошол эме, американецтер ошондойго көп көңүл бурушат экен да, бүт баары домашний болгонго жакшы көрүшөт экен да. Менин атым Нуржан. Биз келгенибизге бир жыл болду. Биз грин карта менен келип калдык, тилекке каршы. Анан мен негизи өзүм башынан эле повармын. Анан бияка келип, анан мына Курманбектердин кафеси ачылып калып, анан баягы көнгөн өзүбүздүн специалист менен ушул жака келип калдык. Жакшы, элдер көп келет. Жаңы келгенде биздер көнүшө албай, бияка көнүш өтө кыйын болуп калат экен. Анан бияка келип, булар менен иштешип атабыз. Жакшы, кудайым шүгүр. Кыргыздар көп, басымдуу көп келет. Биздин өзүбүздүн тамак башка эмеге салыштырмалуу өтө башкача да. Буга чейин эмне иш кылчу элеңиздер? Буга чейин мен итальянский ресторанда иштечүмүн, неме, кофе жасачумун да. Анан жолдошум айтып калды, ошо кафе ачып алдым, анан ушул жолго түштүк деп коеюн. Ошо. Биринчи кичинекей помещение кылганбыз, анан батпай калат экенбиз, анан чоң помещение кылып, кичине чоңойтуп атабыз. Буюрса, ушул жуманын ичинде ачабыз, көбүрөөк адам батат дагы. Канча жылдан кийин ушундай жыйынтыкка жеттиңиздер? Ошондо канча жыл болду келгениңиздерге? Келгенибизге 3 жыл болот декабрда. Ошо 2,5 жылда десем болот, 2,5 жылда ушундай жыйынтыкка жетиштик. Акыркы сөз болсун, Америка кимдер үчүн мындай? Америка өнүгөм, өсөм, мүмкүнчүлүгү болгон мамлекет экен. Бияка ар бир адам оюндагы максатына жетсе болот экен. Ишканаларды ачып, биздин кыргызды таанытып тамак ашыбыз менен. Урматтуу мекендештер, сиздерди күтөбүз биздин Ордо кафеден. Келип даам татып кетиңиздер.